мамлекетибизде күчлүү социалдык саясаттан милге ашыруу багдарында жардымга муктаж, кем таминденген катламдагы халкка ар тараптуу жардым көрсөтүү һәм биринчи нөбетте социалдык жактан айрыкча колдоп кубатталууга муктаж болгон хайыл кыздарга социалдык жардымдар көрсөтүүгө байланысты үкмөтүбүз карарларында белгиленген талаптардын орундалууну таминдөөгө байланысты ылажылар көрүлмөктө. Өткөн жылы 6 декабрь күнү үй жайга муктаж хайыл кыздарды үй жай менен таминдөө һәмде Ташкент каласында баспанасыз ауыр турмуш шарайытына түшүп калган пукаралардын жасап шарайтларын жаксылау ылажылары хакында Өзбекстан Республикасы Министр кабинети карары һәм унун эрежеси кабыл этилген эди. 6 декабрь 2021 жылы үкмөт тарапынан натурал жайларды жасап келтирген ата-анасы карамагынан ажыралган яки алардын биринен ажыралып калган һәм акеси яки анасы яки башка шахслардын карамагында болгон ер жетпеген үй жайга мутаж болгон хаял кызларыбызды үй жай менен таминдөө тартиби хакында низам тастыкланды. Ушул низамда көрсөтүлгөн тартипке тикар үй жай шараятын жаксылоо ниетинде болгон үй жайга мутаж хаял кызларыбыз арза менен өз өзүн башкаруу уюмдарына яки кала, район, махалле һәм шаңыракты колдоп кубатталуу бөлүмдөрүнө арза менен мурожаат кылады һәм үй жайга мутаж хаял кызларды үй жай менен таминдөөдө көмөктөшүү комиссиясы һәр ширекте үй жайга мутаж дарежесин көрүп чыгып үйрөнүп чыгады һәм үйрөнгөндөн соң комиссия карары кабыл кылынады һәм комиссия карары кабыл кылынгандан соң ошо үй жайга мутаж болгон хаял кызларыбыз социалдык үй жайлар менен таминденип ошо социалдык үй жайларга жайластырылады. Бунда комиссия карары кабыл кылынгандан соң 30 күндөн аспаган мүддөт ичинде хакимлик кала район хакимликлери менен ижара шартнамасы түзүлөдү. Ижара шартнамасы ошо социалдык үй жайларга жайластырылган үй жайга мутаж хаял кызларыбыз менен бирге ижара шартнамасы түзүлүп һәм ошо ижара шартнама хакында һәм социалдык үй жайга жайластырылган хаял кызларыбыз хакында хакимликлерде айрыкча эсебат жүргүзүлүп барылады. Һәм бунда үй жайга мутаж хаял кызларыбыз ошо социалдык үй жайларга жайластырылганда басылангыч үй жайлардын бахасынын басылангыч 15% төлөп берилди һәм кийинчелик ушу социалдык үй жайларыбыз муниципал хукук тикарында хакимликлерге тиешелүү болуп ижара хукук тикарында убактынча ушу социалдык үй жайларга хаял кызларыбыз жайластырылып һәм сол жерлерде жасайды.